Эми бала бакчадагы балдарды тамак аш менен камсыз кылуу толугу менен ата-энелерге жүктөлмөй болду. Учурда бул мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлган. Эгерде балдардын тамак ашынын чыгымы ата-энелерге жүктөлсө кандай болот? Деги эле бул мыйзам долбоордун күнгөй тескейи жана ата-энелерди түйшөлткөн маселелер тууралуу алдыда кененирээк токтолобуз. Эске салсак, быйыл 11 августта билим берүү жөнүндө мыйзамдын жаңы редакциясы кабыл алынган. Аталган мыйзамдын 28-беренесинин 6-пунктуна ылайык эми мектепке чейинки билим берүү уюмдарында тамактанууну уюштуруу ата-энелердин каражаттарынын эсебинен жүзүгө ашырылат. Бул тууралуу маалыматты Финансы министрлиги билдирген. Бирок бүгүнкү күндө ата-энелердин көбү бул мыйзам долбооруна каршы экенин билдирип жатышат. Алардын айтымында, эгер тамак ашка болгон баа кымбаттаса, жеке менчик бала бакчалардан айырмасы деле жок болуп калат. Биз өзүбүздүн айлыгыбыз аз болуп атса, анан дагы 50% кошулса, аны азыр эле уже 4 баламды садик, мектеп кыйын эле болуп атат. Мамлекет өзү төлөөсүн кошулам. Ата-энелерге кыйын болуп кетет го дейм. Мындай частный сферада иштегендер макул, аларга кыйынчылык болбош керек. Аларга деле кыйын болот болуш керек. Мамлекет ошо төлөп жүргөн акчасын дагы деле төлөй беришин каалайм. Бизди мамлекет ойлобосо, анан бизди ким ойлойт? Ошо мамлекеттик кызматкерлердин балдарын биринчи орунда мамлекет өзү көзөмөлгө алыш керек. Ошол родители оплачивают налоги, то есть с наших зарплат вычитаются определенные налоги, подоходные и так далее, и так далее. Это еще с советской системы, да, осталось. И я считаю, что государство должно вносить вклад в развитие подрастающего поколения. Очень много лет, в течение, скажем, 30 лет после перестройки, на плечи родителей легло содержание школ, детских садов, когда родители доплачивали за питание. Доплачивать, в принципе, возможно, да, но полностью вносить оплату родители не смогут, потому что в некоторых семьях есть 4-5 детей. Азыр көп жерде кымбатчылык. Биз азыр өзү Жылмасевде жашайбыз, ошол жакта барып келебиз, бирок ошол жакта да тургундар бар, балдарын алып келгенге, бирок көбүнүн возможности жок. Балдарды антип эмете алганга. Демек, оюңуз азыркы кабыл алган токтом туура эмес, э? Туура эмес. Мен колдобойм, ага каршымын. Негизи өкмөттүн мойнунда болуш керек да, анткени биз ушунчалык налог төлөп жаткандан кийин негизи өкмөт төлөгөнү туура деп ойлойм да. Мен төлөй алам. Бирок Кыргызстандын негизи эле общий населенияны алганда, мне кажется, многие семьи не смогут это вытянуть. Оюм каршымын. Ушундай эле кала берсе болмок. Азыркы бияктын питаниясы аябай жакшы. Ушундай эле ойдон кала берсе болмок. Эмнеге андай чыгарып атышат, түшүнбөйм десек. Ошондой эле социалдык тармактарда дагы бул маселе кызуу талкууга алынды. Колдонуучулар көп балалуу үй бүлөлөрдүн шартын айтып, эл муну көтөрө албайт деп пикир калтырышууда. Учурда балдардын тамагы 50-50 менен жарымы ата-эненин, жарымы жергиликтүү бийликтин эсебинен каржыланат. Жаңы мыйзам кабыл алына турган болсо, өкмөт балдардын тамак ашын толугу менен ата-энелерге өткөрүп берип, ал каражатка жаңы имараттарды куруп, бала бакчалардын санын көбөйтүп, жеткиликтүү шарттар менен камсыздайбыз деп жатат. Республика боюнча 26,4% балдар бакчасына барышат. Калган 23,6%, 73,6% балдар бакчасына барышпайт. Мына ушул бала бакчага барбаган балдарды бала бакчага тартууга жергиликтүү органдар өзүнүн эсебинен кошумча имараттарды куруп, инфраструктураны өнүктүрүүгө жергиликтүү органдардын акчасы сарпталса, ал эми мамлекет тарабынан республикалык бюджет бул баягы баш мыйзамда белгиленгендей билим берүү акысыз деп көрсөтүлүп турат да. Билим берүү компонентин мамлекет акысыз камсыз кылса, бул мугалимдердин эмгек акысын деген сөз да. Эмгек акысын камсыз кылса, ал эми балдарды багуу деген бул мамлекеттик компонентке кирбейт. Алар ата-эненин милдети. Ошондой эле министрликтин адиси мамлекетте каражат жетишсиз болгондуктан ата-энелердин колдоосуна муктаж болуп жатканын айтып, эгер жаңы мыйзам кабыл алынса, абал кандай болорун түшүндүрдү. Мамлекеттин милдети бул билим берүүнү акысыз берүү. Билим берүү менен бардык жарандарыбыз камсыз болуш керек. Бул тең укуктуулукту да камсыз кылат. Эгерде башкача жактан алып караганда, ушул 220 миң баланы
мамлекет камсыздап жатат билим берүү уюму менен. Андан тышкары балдардын тамак ашын каржылап жатса, калган 700 миң 900 миң баланын укугун биз тебелеген болуп эсептелебиз. Ошон үчүн баарына бирдей шарт түзүү максатында мектепке чейинки кандай болсо дагы альтернативдүү, вариативдүү ар түрдүү формалары менен балдар бакчасына балдарды тартуу максатында ушул билим берүү жөнүндө мыйзамы киргизилген. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов бала бакчаларда бардар үй-бүлөнүн балдары барат. Анда эмне үчүн эл байлардын балдарынын тамак ашына каражат төлөшү керек деген пикирин билдирип чыкты. Бизде албетте азыр балдардын көбү үйлөрдө отурат. Ошондуктан бул жерде каражат тескери көбүрөөк берилет. Андан кийин азыркы учурда билесиздер Советтер Союзунан калган эми көбүнчөсү шаарыбызда эле Бишкек, Ошто ошол бала бакчалар бар. Анан ал жерде эми колунда барлардын балдары окуйт да. Бала бакчаларга жакыр балдар барбайт. Көбүнчөсү ушул орто керек болсо жогору мындай байраак колунда барлардын балдары бала бакчаларда. Ошолорго азыркы мамлекеттин канча өнүксөк дагы бизде азыр жетишсиз. Ошол каражатты азыр ошолорго көбүрөөк берет экенбиз да. Бул албетте акыйкатсыздык болот. Колдо болгон азыр дагы чектелген биздин ресурсубузду биз жакыр муктаж үй-бүлөлөргө ошол балдарга беришибиз керек. Ошолорго биз алар муктаж болсо аларды бала бакчага алып келип. Өлкөдө бала бакчанын жетишсиздиги социалдык орчундуу маселелердин бири. Расмий маалымат боюнча Кыргызстанда 1712 бала бакча бар. Аларда 200 миңдей бөбөк тарбияланып жатса, калган 740 миң бөбөк бала бакчага барбайт. Себеби бала бакчаларда орун жетишсиз жана ал балдардын ата-энелеринин шарты жок. Өкмөт бул маселени балдарды 2 нөөмөт менен бакчага кабыл алуу менен чечебиз деп жатат. Ага ылайык өлкөдө кыска мөөнөттүү 500 бала бакча уюштурулмакчы болду. По детским садам наша позиция такая: мы готовы строить, помогать строить, открывать эти садики, мы готовы обеспечивать их учебниками. Но от одной философии мы отказываемся, что в детском саду балдарды биз багышыбыз керек. Түштө тамак беребиз, түштөн кийин уктатабыз, анан кечинде атасы алып кетет деп. Түшкө чейин бир балдар окуп школго даярданат, түштөн кийин экинчи смена келип даярданат. Ошондой садиктерге биз колубуздан келген учебниктерди, жардамдардын баарын тең беребиз. Жергиликтүү бийликтегилер, ата-энелери дагы ушуга кошулуш керек. Биз электроэнергиясын, суусун, охранасын, зданиясын жардам бергенге даярбыз республикалык бюджеттен. Бирок анан тамагын бергиле деп кыйнабагыла. 24% балдар барат экен, биз андан көрө ушу 24%-ты эмдиги жылы 30% кылайлы, 40%, 50%ке чейин жеткизели. Ал эми мамлекеттик бала бакчадагы ысык тамактын акчасы боюнча маселе кайра каралып чыгат. Бул тууралуу жогорку кеңештин жалпы жыйынында депутат Мирлан Самый-Кожо билдирди. Өткөндө өзүңүздөр билесиздер, билим берүү мыйзамы келген өкмөт тарабынан. Ошол билим берүү мыйзамы келген кезде ваучердик каржылоонун ичинде жанагы бала бакчалардагы ысык тамактардын баарын ата-энелерге жүктөлсүн деген нерсе келип калыптыр. Ошол нерсени азыр соц комитет менен кайрадан алуу боюнча иш алып барып жатабыз. Биз ошол нерсени жалпы жогорку кеңештин атынан айтып койсок жакшы болчудай. Мындан кийин мыйзамга кайра өзгөртүү киргизип, ошол бала бакчалардагы тамак берүү системасы ата-энелер төлөбөй кайрадан мамлекетке жүктөлө турган мыйзамга өзгөртүү сөзсүз киргизилет. Рахмат.